Өткөн аптада мурдагы премьер министр Өмүрбек Бабановго карата козголгон кылмыш иштери токтотулду. Улуттук коопсуздук боюнча мамлекеттик комитеттин маалыматына караганда, бул үчүн Бабанов мамлекеттик бюджетти колдоо үчүн 100 миллион сом төкмөй болду. Тагыраагы, атайын кызмат менен Бабанов өз ара ушундай келишимге келишкен. Тергөөчүлөр ушундай чечим чыгарышты. Бул жерде личный, жеке Бабановдун же анын туугандарынын эч кандай ушул жерге мындай бир чоң эч кимге зыян келтирбегендиги аныкталды, так, аныкталды. Анан кийин, ну, Бабанов менен сүйлөштүк, жардам берди, бюджетке жардам берди, бере берсин. Бул пара берип соодалашуубу же Өмүрбек Бабанов тарабынан кылмыш иштерин моюнга алуубу? Бабановдун мындай кадамга баруусунун сыры эмнеде? Бийликтен коркок билештиги барбы? Муну эч кимиси ачыктаган жок. Тек гана кылмыш иштери токтотулду, бюджетти колдоо үчүн 100 миллион сом берүү келишими түзүлдү деген маалымат таркатып тим болушту. Деги эле жаңы бийликтин ушундай жолдор менен каражат табуу ыкмасы эл арасында күдүк кептерге жем таштап келет. Эгерде иш укуктук өлкөнүн мыйзамдуу жолу менен барса, анда атайын кызмат Бабановго тагылып жаткан кылмыштарын далилдеп, ал моюндаса же аны айыптаган сот чечими чыкса, анда жаза катары каражаттары, мүлктөрү мажбурлоо жолу менен конфискацияланмак. Эгерде тергөө анын шектелген күнөөлөрүн далилдей албаса, анда жүзү жарык акталып чыкмак. Жок, тескерисинче, мыйзам тепсендиде калган өлкө болсо, анда ак кишиге жасалма жол менен кылмыш иштерин козгоп, коркутуп үркүтүү аркылуу саан уйдай саап, рейдерлик жол менен бизнестерин тартып алып, жогорудагыдай мажбурлоо ыктыярдуу жолдор менен капчыгын какмак. Азырынча Бабановго карата чыккан чечим экинчи жолду эске салып турат. Бирок Бабановдун өзүнүн да ишкердик жана саясий жолунда коомду бүдөмүк ойлорго түрткөн чаарала жагдайлары көп экени тынымсыз айтылып келет. Өмүрбек Бабанов парламенттин депутаты, фракция лидери, вице премьер министр, премьер министр кызматтарын аркалаган. 2017-жылы президенттикке ат салышып, экинчи орунга чыккан. Биринчи орунду Атамбаевдин колдоосу менен Сооронбай Жээнбеков алып кетип, Бабановго карата бир катар кылмыш иштери козголгон. Алардын бири 10 адырда өзбек шайлоочуларынын алдында улуттар аралык кастыкты козутуу боюнча айып тагылган. Бул иш боюнча бир нече кылмыш иштери бар экенин Бабанов өзү Азаттыкка маалымдаган. Экинчи иш бийликти күч менен кулатууга жана массалык башаламандык уюштурууга даярдык көрүү боюнча болчу. Үчүнчү иш Максим Бакиевке таандык болгон Идеал Хаус коттедждер шаарчасынын курулушу боюнча козголгон. Мында Бабанов 2011-жылы премьер министр кезинде жерди трансформациялаган деген айып тагылган. Ага карата финполиция тарабынан да Кыргызстан банкын рейдерлик жол менен басып алуу боюнча эки кылмыш иши козголгон. Бул иш боюнча укук коргоочу Калича Умуралиева баштаган банктын акционерлери арыз жазган. 2017-жылы президенттик жарышта утулгандан кийин саясаттан да, депутаттыктан да кеттим деп, Орусияга чыгып кеткен. Бирок 2019-жылы келатам деп бир нече жолу жарыялап атып, акыры Кыргызстанга кайтып келген. Келген соң финполицияга, УКМКга каттап, сурак берип жүргөн. Мурда төрт кылмыш иши болсо, үстүнө дагы төртөө кошулуп, жалпысынан сегиз кылмыш ишинин фигуранты болгон. 2020-жылдын октябрындагы төңкөрүштөн соң кескин активдешип, эл кыйналып турганда саясатка кайтып келүүгө мажбур болгонун айткан. Бийлик качып, ак үй ээсиз калган учурда бир нече саясатчыларды бириктирип, премьер министрлик кызматка умтулган. Бирок өнөктөштөрү үчүн да күтүүсүз жерден Атамбаевди жандап, бир топ элди аянтка алып келип, кескин кадамдарга барган. Аларды Садыр Жапаров менен Камчыбек Ташиевдин тарапташтары кубалап салган. 9-октябрдагы аянттагы алка кылышуудан соң жээнбековчулардыбы же жапаровчулардыбы айтор бандиттер деп атаган. Бүгүн биз тынчтык митинг менен бардык. Элибиз, баарыңыздар күбө болдуңуздар. Ага карабай, провокаторлор, арак ичип алган бандиттер чыгып алып, провокация кылып, Тилек Токтогазиевке ташпы, ок атылыппы, биздин машинеге ок атылып, Атамбаевге ок атылып, ушул мынакей акыйкат, урматтуу кыргыз элим. Өлкөнү чаң тополоң кылган ушул күндөрү Өмүрбек Бабанов элден жашынып отурган Сооронбай Жээнбеков менен жолугушуп, кайсы бир маселелерди талкуулашканы жарыяланган. Кийин Садыр Жапаров премьер министр болору чечилип калганда, аны менен да жолугушуп, баарлашканы бар. Муну коомдун бир тарабы ийкемчилдик катары жогору бааласа, башка тарабы кырдаалга жараша кубулган оомо сапат катары сөгүп келет. Өмүрбек Бабанов Кыргызстандагы эң бай адамдардын сап башында келет. Мындайча айтканда, өлкөдөгү эки үч миллиардерлердин бири. Айта кетиш керек, те бала чагынан эле бизнеске шыктуу, биттин ичегисине кан куйган айлакер катары таанымал. Атасы кадыр барктуу кызматтарда иштеп, көп мурастарды калтырып кеткен экен. Апасын да Кыргызстандагы мультимиллионерлердин бири болгон десек болот. Анткени Бабановдун бизнес империясынын дээрлик көпчүлүгү жана мүлктөрү апасына катталып келген. Чынын айтуу керек, Бабановдун Кыргызстанда мүлктөрүн эсептеп көрсөтүү мүмкүн эмес. Бишкекте эле ага таандык делген ондогон, а балким жүздөгөн ишканалар, имараттар бар. Юридикалык жактан башка адамдарга катталганы менен, Бабановдуку делген бир нече ири объекттерди атоого болот. Алар: Азия Молл соода борбору, Кыргызстан коммерциялык банкы, Технопарк соода борбору, Изумруд соода борбору, НТС телеканалы, Асыл тукум жылкы кармаган фермасы жана башкалар. Бабанов көп жылдардан бери саясий кызматтарда жүрөт жана киреше чыгашалары, мүлктөрү тууралуу декларациясын такай тапшырып келет. Декларациясы боюнча кирешеси жана мүлктөрү мындай. 2012-жылы премьер министр кезинде 674 000 сом иштеп тапкан. 324 метр квадраттуу үйү болгон. Жакын тууганы 15 518 000 сом иштеп тапкан. Ага 91,7 метр квадрат болгон батир, 2012-жылы чыккан эки Toyota Land Cruiser жол тандабасы катталган. Арлан Бизнес Ойл жана Кыргыз Кор компанияларында 50 пайыздык үлүштөрү бар. 2013-жылы негизги жумуш ордунан 1 миллион сом иштеп тапкан. Жылкыларды сатуудан 278 000 сом, банктык салымдардан 46 255 сом киреше көргөн. Бул жылы жакын тууганы дивидендтен 28 миллион сом, банктык салымдардан 4 миллион сом киреше тапкан. Батири жана эки жол тандабасы ошол бойдон турган. Жогорудагы компаниялардагы үлүштөрү да сакталган. Жубайы Рита Бирбаевага Авто Паритет деген жаңы фирма ачышкан. 2014-жылдагы декларациясы жок. 2015-жылы кирешеси кескин өскөн. Депутат Өмүрбек Бабанов өзү 10 902 000 сом иштеп тапкан. Кыймылсыз мүлкүнөн 324 метр квадрат үйү бар. Жакын тууганы 73 756 000 сом киреше таап, батирин, эки автоунаасын көрсөткөн. Арлан Бизнес Ойл, Кыркор фирмаларында үлүштөрү жоголгон. Ал эми Авто Паритет фирмасын жоюп салган. 2016-жылы негизги жумуш ордунан 1 038 000 сом, үстөктөн 6 113 000 сом киреше тапкан. Ал эми баягы эле үйүндө жашаган. Жакын тууганы негизги жумуш ордунан 2 682 000 сом, үстөктөн 34 616 000 сом, автоунаасын сатуудан 3 757 000 сом тапкан. Батири жана бир автоунаасы калган. Акциялары тууралуу маалымат жок. Бул жылы жакын тууганынын чыгымы 272 756 000 сом түзгөн. Ушул жылы Азия Молл соода борборунун курулушу активдешкен. 2017-жылы Бабанов негизги жумуш ордунан 1 330 000 сом киреше тапкан. Бул жолу чыгымын да көрсөтүп, ал 11 400 000 сом түзгөн. Бул жылы өлкөдө президенттик шайлоо болуп, ага Өмүрбек Бабанов да ат салышкан. Үйүнөн тышкары 1,26 гектар жер тилкеси, Lexus 570 жол тандабасы, 4 435 000 сомдук жылкылар жана 210 400 000 сомдук башка кыймылдуу мүлктөрү көрсөтүлгөн. Жакын тууганы 9 456 000 сом иштеп тапкан. Компанияларда 194 541 000 сомдук баалуу кагаздарга, 272 856 000 сомдук акцияларга ээ болгон. Декларациядагы жакын тууганы жубайы болсо керек. Жыл сайын 10 миллиондогон киреше таап турат. Жубайы Рита Бирбаевага Алор Строй Сервис компаниясы катталган. Ал эми Алор Строй Сервис болсо айтылуу Азия Молл соода борборуна ээлик кылат. Рита Бирбаева баалуу кагаздар менен акциялардан киреше табаары декларацияда көрсөтүлгөнү менен, киреше булактары болгон компанияларынын аттары аталган эмес. Азия Молл дегенде, 2017-жылы катуу болгон 17 миллион доллар насыя эске түшөт. Бул соода борборун куруу үчүн Орус Кыргыз өнүктүрүү фондунан 17 миллион доллар үстөгү аз насыя алышкан. Ошол кезде бул насыялоону мыйзамга, өнүктүрүү фондунун уставына жана насыялоо саясатына каршы келет деген кескин пикирлер айтылган. Ал учурда Алор Строй Сервиске Бабановдун эжеси Ая Бабанова менен Каламус Инвестмент ЛТД деп аталган офшордук компания ээлик кылышчу. Бирок кандай болгондо да Азия Моллго насыя берилип кеткен. Мында парламенттеги кесиптештери тарабынан фракция лидери, саясаттагы таасирдүү фигура Өмүрбек Бабановдун таасири чоң роль ойногону айтылган. Өмүрбек Бабановдун бир нече эже карындаштары бар. Алардын ичинен Ая, Сейилбүү жана Кынабүгө бир катар бизнестер катталган. Мындан тышкары жээни Сагадылда уулу Жаныбекте да көптөгөн компаниялар бар. Вести KG агенттигинин 2017-жылдагы иликтөөсү боюнча Бабановдордун үй бүлөсүнө 17 компания катталган. Айта кетүү керек, Бабановдор офшордук аймактар менен да тыгыз иштешет. Көпчүлүк ишканалары Виргин, Кипр аралдарындагы фирмаларга байланган. Алардын айрымдарын эске сала кетели. 2014-жылы Манас аба майданынан 5 миллион долларды жазгырып чыгарып кеткен деген шек менен кылмыш иши козголгон. Тергөөнүн иликтөөсүнө карасак, Манастын жетекчилиги кызыктар тараптар менен астыртын келишип алып, банкрот болгону турган Топливный центр жабык акционердик коомун 5 миллион долларга сатып алган. Мындай жол менен 5 миллион доллар F Systems Ltd деген офшордук компанияга чыгарылып кеткен. Ал компания кимге таандык экени белгисиз. Offshore Leaks порталынын маалыматы боюнча, офшордук аймакта Өмүрбек Бабановдун апасы маркум Анипа Бабанова ээлик кылган Интернур Инвестмент Ltd компаниясы бар. Тергөө бул келишимден түпкү пайда көрүүчүсү же болбосо бенефициары катары БАТ деген ысымды атаган. Ал ысым, маалымат каражаттарынан белгилүү болгондой, Бабанова Ая Токтогуловна болуп чыккан. Бул иш боюнча 2019-жылдын күзүндө аба майдандын бир катар жетекчи кызматкерлери кармалып, Албек Ибраимовго дагы бир айып кошулган. Бирок Бабановдордун үй бүлөсүнө эч нерсе болгон эмес. 2017-жылы Орус кыргыз өнүктүрүү фондунан 17 миллион доллар насыя алып, уудуу болгон «Азия Молл» соода борборунун артында да Ая Бабанова менен офшордук компания болгон. Курулуш «Алорстрой Сервис» компаниясына таандык болчу. «Алорстрой Сервис» «Траст KG» фирмасына, «Траст KG» Ая Бабанова менен «Каламус Инвестмент ЛТД» офшордук компаниясы ээлик кылган. «Каламус Инвестменттин» акционерлеринин бири Стелиос Иоаким аттуу адам. Мунун аты Бабановдун башка бизнестеринде да учурайт. Ызы чуудан кийин офшордук компанияда Ая Бабанова да негиздөөчүлөрдүн курамынан чыгып, ордуна Өмүрбек Токтогуловичтин жубайы Рита Бирбаева кирген. Орусиянын Пенза облусундагы белгилүү «Азия Цемент» компаниясы офшордук «Седарвуд Глобал ЛТД» компаниясына таандык. «Седарвуд Глобалдын» акционери жогоруда аты аталган Стелиос Иоаким болуп эсептелет. Башкы директору Кыргыз соцфондунун экс төрайымы Кыпчакбаева Айнура Алымбековна. Бул цемент завод аныгында Өмүрбек Бабановдуку деп аталат. Айтмакчы, «Седарвуд Глобал» дүйнөгө чуу болгон Панама документтери деп аталган коррупциялык схемаларга катышы бардыгы далилденген. Эл Кыргызстан коммерциялык банкында Өмүрбек Бабановдуку катары билишет. Бирок бул банктын 97,97% акциясы Ая Бабановага катталган. Банкты рейдерлик жол менен басып алган деп бир катар мурунку акционерлери укук коргоо органдарына даттанып жүрүшкөн. 2011-жылы Өмүрбек Бабановдун иштери боюнча атайын түзүлгөн депутаттык комиссиянын иликтөөсүндө Кыргызстан банкы тууралуу да маалыматтар камтылган. Маалыматтар боюнча, мурда Бабановдо банктын 30% үлүшү болгон. 2008-жылы ага офшордук компаниядан 20 миллион доллар которулуп, ал суммага Бабанов банктын калган үлүштөрүн сатып алганын билдирген. Жер Үй кенинин Муса Бажаевке сатылышында да Өмүрбек Бабановдун катышы болгон деп айтып калышат. Бирок иш жүзүндө Бабанов ал кезде аткаруу бийлигинде иштечү эмес, парламентте депутат, фракция лидери болчу. Анткени менен кенди сатып алган «Восток Геол Добыча» компаниясынын кожоюндары Муса Бажаев менен Алижан Ибрагимовдор Өмүрбек Бабановдун бизнестеги жакшы өнөктөштөрү болуп эсептелет. Анын үстүнө Бабанов өзү да кенди сатып алууну Бажаевке сунуштаганын айтып келет. Жакында каза болуп, сөөгү токмокко коюлган миллиардер Алижан Ибрагимовдун уулу Рустам Ибрагимовду президент Садыр Жапаровго жолугуштурган да Бабанов болбоду беле? Ошентип, Өмүрбек Бабановго козголгон сегиз кылмыш ишинин баары жабылды. Ыраазы болгон Бабанов мамлекеттик бюджетти колдоо үчүн деп 100 миллион сом берди. Ал эми Өмүрбек Бабановдун кылмыш иштерин жаптырып, акысына мамлекетке жардам бергенине келсек, бул Бабановдун бийликти паралоосубу же бийликтин аны карактоосубу түшүнүксүз бойдон калды. Анткени бизнестин битин сыккан Бабанов буга чейин мамлекетке колдоом болсун деп миллиондорду жөн эле чыгарып берип койгон мисалы болгон эмес. Ал эми бийлик башындагылар менен колтукташып, шыбырашып, өз ыңгайына карап жол издеген аракеттерин көп көргөнбүз. Бийликтин жемкорлорду кармап, соодалашуу жолу менен миллиондорду төктүрүп аткан ыкмасы бюджеттин учурдагы кайсы бир жыртык тешигин бүтөгөнү менен алыскы чабыттагы инвестициялык саясатка, ишкерлердин Кыргызстанга келип иштөө ниетине тескери таасирин тийгизип калуу коркунучу бар. Күнкор сот, кол бала укук коргоо органдары кимди болбосун күнөөкөр кылып, бийликтин алдына ийип берет же болбосо чыныгы жегичтерди карактап, чөнтөгүн кагып туруп, эч нерсе болбогондой бошотуп жиберет. Мындай мамлекетте карактоонун, басып алуунун, ооз басып көз жумуунун жолдору көп болот.